Бал жарманкеси өтүүдө. 20 жылдан бери уюштурулуп келе жаткан жарманкеге катышууга өлкөбүздөн 11 мыкты балчысы тандалып алынган. Мында деңиз деңгээлинен 3000 метр бийиктиктеги тоо гүлдөрүнөн чогултулган, курамында антибиотик жок нукура балдын 100дөн ашык түрү коюлган. Бул жарманке колдонуучуларга бал өндүрүүчүлөрдүн өз колунан эч кандай ортомчусуз таза азыкты алганга мүмкүнчүлүк берет. Жарманке 29-августка чейин созулмакчы. Бул бал жарманке 2000-жылдан бери уюштурулуп келе жатат, ошондо 21 жылдан бери. Бул жерде 30-40 жылдан ашык опыт, стажы бар бал арычылар катышат. Бул жерге ар бир балдын сертификаты лабораториядан өтүп, ар бир балдын өзүнүн көрсөткүчтөрү менен гана кабыл алынып, анан коюлат бул жерге. Жылга ушу экспорт кылабыз баардык, бүт араб өлкөсүнө, Японияга кетет. Абдан жакшы, баары сертификат, влажность, бүт баардыгы жакшы.